30'ga чыгып эрге тийбей жаткан эже карындаштарыбызга 3 эскертүү. Биринчиси 35-теги эркекке тий. 35 жаштагы эркекке тийсеңиз, өзүңүз 30-асыз, ал 35-те, Бул деген анык түрдө эмес, бирок 35-ке тийсеңиз, аны дагы мындайча айтканда жаш өтүп баратат, сиздики дагы анын зрениясы пас, кулагы укпайт, канча сөксөңүз дагы, уруссаңыз дагы, сулуулугуңуз жоголуп бараткан болсо дагы анын көзү дагы көрбөйт, катуураак бакырсаңыз укпайт деген маселелери бар. Пайдалары көп. Бой узунуга үйлөнүңүз, сизди таба албай кыйналат эки жактан. Баягы романтика дагы күчтүү болот деген маселе бар. Албетте бул какшыктоо, күлкү үстүндө күлкү, тамаша үстүндө тамаша, бирок тийбесеңиз болбойт. Кыз бала, урматтуу мекендештерим, өтө тез бойго жетет. Бул бардык жактан. Парасат жактан дагы, акыл жактан дагы, жыныстык жактан дагы баары жоктон тез бойго жетет. Ошондуктан эрге тийиш керек. Бул экинчи негизги маселе, убактыраак эрге тийгени жакшы. Бүгүн бардыгы девушка парень болуп алган, жигитимди күтөм, жигитим 50-ге чыкса 50-де тием дегендер бар. Бул туура эмес. Бул туура эмес. Үчүнчү маселе бар. Эже карындаштарым, эмне себептен тийбейсиз? Кээ бирөөлөр ушул варианттагы нерсени экиге бөлө алсак болот. Биринчиси күнөө маселеси. Рахат, шахватыңызды каалагандай кандыргандыгыңыз үчүн башка эркектерге каалоо өлүп калган сизде. Бардык эркектерди, көпчүлүк эркектерди баягы диагнозду туура бирдей коесуз да, себепсиз эркек көрүп бүттүңүз да. Бул күнөө маселесинде. Сөз эсин табат. Балким сиз кылган эмессиз, бирок кылгандарга сөзсүз түрдө бул сөз жетип барат. Жүрөгүнүн түкүрүндөгү кыйнап жаткан кара түйнүккө менин апак сөздөрүм капкара болуп тиет. Бул үчүнчү маселе. Күнөө маселесин көрүп койдуңуз, анан тийгиңиз келбей калат. Бирок баары тийиш керек. Семьяда береке бар. Ал сиз көчөдө ойноп жүргөндөрүңүз, бараң-шараң күлүп, бакырып, кыйкырып, калаган баягы сигареттин электроникаларын чегип жүрүштөрүңүз кыска юбка менен узакка барбайсыз. Узакка барбайсыз. Бүгүн кыска кийингениңиз үчүн, фигураңыз үчүн 5 сом бирөө берип коюшу мүмкүн бойдок жигиттер алдан. Бирок эртең жашыңыз өткөндөн кийин беттериңизге тери түшүп, жан башыңыз кыйшайып, көкүрөгүңүздөн эчтеке калбай, агып калган учурда сизди ким карайт? Ошо чалыңыз эмеспи? Балдарыңыз эмеспи? Сиз убактылуу 10 жылдык бактылуулукту ойлобоңуз. 10 жыл 20да тийсеңиз 30га чейин кыйналасыз. 30дан кийин 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 бардыгында калган жылдар бактылуу өтөсүз. Качан сиз бала чакалуу болсоңуз, качан күйөөңүздү урматтасаңыз, сыйласаңыз. А бирок бул нерселерге маани бербестен 30дан кийин башталсачы бул маселелер. Ошондуктан ойлонуңуз, коркуңуз, коркунучтуу бул маселе. Жакшыраак жерден күйөө болуп келсе эрге тийиңиз.